Намаз окуйбуз, сүннөт окуйбуз. Бүгүнкү биздин молдолор мына намаздан кийин дуаны жое баштады. Байкап көрсөңүздөр, мечитте дуа кылбайт. Эми барып булар сүннөттү окубайт. Анан кийин жанагы өлүктүн баардык жагын кыркып бүтөт да, өлүккө мал да сойдурбайт. Өлгөн кишини барып көргө коет да, куран окутпайт. Кийин жаназада окуба деген нерсеге барат да, бул еврейлердин методу. Ошого салтты кармасаңыздар, мурдагы молдолор кандай айтса, ошолордун айтканы айткан. Себеби булар илимдүү болгон, булардын кекиртеги таза болгон. Союздун мезгилинде кекиртеги булганбаган адам болдубу? Айтыш кыйын да, булганбаган. Аз эле болду экен, болду. Баары эле мясокомбинаттын этин жеди. Ар кандай нерсеге барды. Бул таза адамдардын илими кыямат күнгө чейин кете берет. Биз кыргыз тоодо жашаган, биздин илимибиз дагы, салтыбыз дагы калыш керек да. Биздин салтыбызга баардыгы таңданат азыр. Дасторконго отурганда аксакалды ал дейт, андан кийин алат. Азыркы молдолорубуз ал деген да жок, башка деген да жок. Бирден отуруп туруп кетет. Арабтарда дасторконго отурушу да жок.